Туугандар, баардыгыңарга салам! Бүгүн баардыгыбыз эле билгендей, кыргыз тил майрамы. Демек, баардыгыңарды куттуктайм. Эмнени белгилеп айткым келет? Келгиле, туугандар, кыргыз тилин унутпайлы, кыргыз тилин колдонолу, кыргыз тилде сүйлөйлү. Эмнеге дегенде, бүгүнкү учурда бул өтө маанилүү. Кыргыз тили эгер колдонбосок, жоголуп да кетиши мүмкүн. Баардыгыбыз эле билгендей, азыркы күндө өзгөчө жаштар кыргыз тилинде көп сүйлөшпөйт эмнегедир. Кайсыл жака барба, мекеме, банк, айырмасы жок, кайсыл жака барба, башка тилде сүйлөшөт. Жада калса кыргыз болуп туруп, кыргызга дагы башка тилде сүйлөшөт. Менде көп учурлар болгон, кыргызча сүйлөсөң, мага эле кыргыз болуп туруп, орусча же башка тилде жооп берген күндөр. Ошондуктан кыргыз тили жоголбосун десек, кыргыз тили өнүксүн десек, өзүбүздөн башташыбыз керек. Биз өзүбүз кыргыз болуп туруп кыргызча сүйлөбөсөк, башка улуттарды айтпай эле коеюн. Ошондуктан, туугандар, келгиле, кыргыз тилин урматтайлы, барктайлы. Кыргыз тили жоголбосун, кыргыз тили өнүксүн. Сак болгула.